Ордо 2ден 4 соток участок, пустой эки этаж үй менен сатылат. Мынакей силерге ориентири, бул көчө Ахунбаева көчөсү. Тагай бийден асфальт бүткөн, бул жак бети асфальт боло элек. Ахунбаева көчөсү келип ушул жерден бүтөт. Бүткөндөн кийин эле сол жак бетке примерно бир 100-400 метр айдасаңыздар, ошол жерде үй жайгашкан. Анда эмесе кеттик, үйдү чогуу көрөлү. Сиздер менен келгиле калыс болмокчу. Мектеп, садиктерге примерно бир 5 мүнөт алгы эле жолду түзөт. Ак Ордо 2ден, мынакей көрүп турасыздар, ушул особняк сатылат. Участоктун размери 16га 25, кызыл китеп, документтери баары жакшы. Бул жерден 200-300 метр ылдый турган болсок, ал жерде Ахунбаева көчөсү бар. Кызыл китеп, документтери бар, техпаспорт болсо бар. Үйгө суу дагы, свет дагы келген. Бул жерге мына септик болсо казылган. Участок 16га 25, аябай кенен, 4 соттук, документально мынакей көрүп тургандагыдай эле. Үй болсо бир 170-180 квадраттын тегерегинде чыгат. 1,5 кирпичте салынган, самопоястардын баардыгы куюлган, аябай жакшы деңгээлде салынган, фундаменттери дагы бийик. Бысмылла деп туруп, ушул үйдүн ичин көрсөтөйүн. Киргенде бул жери холлу, бул жерден экинчи этажга көтөрүлөсүздөр. Азыркы учурда лестница жасаган эмес, ошого байланыштуу шады менен гана чыгып атабыз. Шады менен чыгып, силерге көрсөтүп берем. Бул жери санузел, бул жери болсо кухнясы. Кухнясы дагы аябай кенен, кухнялардын баардыгы шуу алган, электрозымдары мынакей орнотулган баардыгы. Ушул кухняда баардык ушул түтүкчөлөрдүн баардыгы коюлган, туугандар, бүттүгү расчет менен. Үстүндө болсо ортосу жыгач эмес, монолит куюлган, аябай качественный болуп ушул стежкалары куюлган. Кухнядан бул жак бетинде дагы ушундай бир айнек. Анан биягы летний терраса кылам деп, фундаменттерди куюп, өзүнүн проекти менен коюп коюптур. Бул жагы куюла элек, бирок бул жерде кирпичтери бар экен. 1,5 кирпичте үй салынган. Ушул биринчи этаждардын почти көп жери шубалып калган, көрүп турасыздар, электрозымдары дагы орнотулган. Бул жерден сол жака кире турган болсок, зал. Залы дагы кенен, зал дагы шубалган, мынакей көрүп атасыздар. Биринчи этаждардын баардыгында ушу электропроводдору орнотулган. 1,5 кирпичте болсо салынган. Үйдүн общий квадратурасы 170-180 квадраттын айланасында чыгат. Бул жерде болсо дагы бир спальный. Биринчи этажда бир спальный, бир зал, бир кухня, холл, санузел. Анан кийин экинчи этажга көтөрүлүп кетебиз. Мынакей самопоястар дагы аябай жакшы куюлган, бекем бекем куюлган. Үйдө болсо качество сонун болуп салынган. Алды менен чыктык. Чыкканда бул жери холл, үч спальный, самопоястардын баардыгы куюлган, көрүп турасыздар. Үстүндө болсо заливкалары бүткөн болду, туугандар. Бир аз болбогон эле акча керек экен негизичи. Бир аз шубап мубап туруп эле, эшик айнектерди салып туруп эле жашоону баштай бериш керек экен да. Түз баса турган болсок, бул жерде спальный. Спальный дагы аябай кенен. Бул жерде балдардын спальный деп коелу. Мынакей кладкалар да аябай түп түп коюлган экен, кирпичтер болсо сонун кирпичтер коюлган, качество аябай жакшы. Бул жагы болсо ата энелердин спальный. Мынакей киргенде санузел менен, туугандар, үстүндө дагы бир санузел бар. Бул жерден ушул крышага чыкканга, бул жерде мынакей бир комнатасы, ошол ата энелер жатканга. Андан тышкары бияктан ошол кийинип сийинип, нерселерин кылып, бул жака душ муштарын түшүп, анан кийин эшикке чыга берет да. Карагылачы, вообще мощный. Бул жакта болсо дагы бир спальня. Бул эми кыздардын спальный деп коелу. Эми бул жерге кыздарга дагы ушундай панорама видти карап отурган жагат да аларга дагычы кенен. Бул жерде мынакей үч терезе бар, бир эмес. Ушинтип үйдүн эшиктин алдын карап отурат. Качествосу аябай сонун. Үй болсо 1,5 кирпичте салынган, кладкалар сонун коюлган, заливкалардын баардыгы бүткөн. Бул холлдо дагы бир чоң терезе бар. Ушу терезени коюп коесуздар дагы, мынтип карап отурасыздар. И, туугандар, ушул терезелердин ушу рамкаларынын баардыгы бар экен, рамкалардын баардыгын беребиз. Ушул рамканын ичиндеги айнектерин өзүңүздөр сатып аласыздар. Бул үйдүн баасы 86 000 доллар, дагы сүйлөшүүлөр болот. Байланыш телефону 0502 08 08 56, 0502 08 08 56, 0502 08 08 56. Баасы 86 000 доллар, дагы бир аз сүйлөшүүлөр болот.